Булат мына көчмөндөрдүн астында эле бул үйрөтүлбөгөн ат болчу. Көчмөндөр оюну болор деле. Көчмөндөр оюну болорго бир 15 күн калганда ат келип үйрөттүк. Ат бердик Карачай өзү породаста Карачайки. Үйрөтүп сразу ушул жигит үйрөтүп сразу жигитовкага отурду. Ушул атта жигитовка жазады, сразу вертушкаларды жазады. Ушул ат менен көчмөндөр оюнунан көркүн чыгарып келди. Ат менен түрктөр аябай жагат. Кино мындай караганда сразу эң биринчи аттын түрктөрүн карайм. Ушундай ошонтип эле кызып калгам. Карачайдын үстүнө даже инвалид третьей группы жигитовка жасап кетет да. Ошончалык сонун ат да, бул жумшак, послушный, вообще укмуш. Бул атты тандап алган жокпуз. Бул атты бир Сүйүм Сулайманова деген биздин федерациянын кызы бар. Ошол кыз менин атымды алып келди. Ошол кыздын үйрөтүр элек деди. Үйрөтүр элек болсо алып кел, бияктан үйрөтөбүз дедим. Алып келишти. Балдар үйрөттү, эртеси күнү сразу жигитовка жазды. Да, атты шашпай үйрөтүш керек негизичи. Просто так получилось, что ат тартылыш болуп, жок болуп, аттар жок, и ат нужно было лошадь приучить, и вот ошондой нужно было лошадь, нужно было, и так получилось, что за день его объездили, а на следующий день жигитовали на нём уже. Эми бизде баягы биринчи көчмөндөрдө ошо 56 ат иштеген. Ошо жерде бир картаң ат болгон. Улакта түшүп жүргөн ат. Ошол ат где-то бир 14, 15, 17ге чыгып өлдү го дейм. Ошо жерде көчмөндөрдү бүтүп атканда, көчмөндөргө оюн выступление кылып бүткөндө өмүр бою улакта жүргөн ат экен. Аны биз арендага алып ойнотконбуз. Ошо жерде бүтүп атканда именно ошо улактын маарасынын жанына барып туруп жыгылып өлүп калды. Ошол мезгилдер болот экен да. Баягы кудай астында деле таң калыштуу нерсе болду. Ошо именно ошо улактын тайказанын жанына барып өлдү да. Өмүр бою улакка чабылып жүргөн ат ал картаңдыгынан өлдү да. Каскадер — это не тот, кто прыгнул. Любой дурак может прыгнуть и поломаться. Настоящий каскадер, как говорил Усенбайке, настоящий каскадер — это после трюка остается жив-здоров и на следующий, едет на следующие съемки. Вот это настоящий каскадер. А прыгнуть, сломаться — это только дураки делают. Дураков много, а каскадеров мало. И малды да мунун келечеги да кең. Жигитовка наты болду, түш чуркап элет. Айтып атпайм, биринчи күнү үйрөтүп турулу, эртеси күнү жигитовка жасалды бул атта. Бул өзү ушу каскадерлордун мыктылыгынан ошондой жазылды да. Ушул жигит ошого жазады. Вообще, как говорил великий месье Бартабас, кто разговаривает с лошадью, тот глупец, дейт, да? Но, есть такое выражение пророка Салсарам, что животные подчиняются человеку и понимают его слова.